Жергиликтүү бийлик Кытайдын Шэнси провинциясындагы белгисиз адамдын кол салуусунан 7 окуучу каза болуп, дагы 12 бала жараат алганын кабарлады. Өлгөндөрдүн 5 кыз, 2 эркек бала. Ал эми жарадар болгондор ооруканада дарыланып жатат. Бул тууралуу Азаттыкка билдирди. Кылмышка шектелип 18 жаштагы жергиликтүү тургун кармалды. Ал полицияга мектепте окуп жүргөндө классташтары шылдыңдаганы үчүн өч алууну максат кылганын айтып берген. Бул тууралуу China Daily басылмасы Шэнси провинциясынын укук коргоо органдарынын маалыматына таянып жазып чыкты. Кылмышка шектүү окуучуларга кандай курал менен кол салганы такталып жатат. Булак Назар News KG сайтынан алынды.